26 январдан 29 январга чейин өлкөдө абанын температурасы төмөндөйт. Бул күндөр аралыгында айрым аймактарда аба ырайы 30 градуска чейин төмөндөшү мүмкүн. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги катуу суук күтүлүп жаткан 3 күн ичинде жарандарды жылуу кийинүүгө жана көчөдө көп убакыт жүрбөгөнгө чакырат. Мындай суукта туман түшүп, сууктан жолдор тайгалак болуп, жол кыймылына тоскоолдуктар жаралары талашсыз. Буга байланыштуу министрлик кырсыктарды алдын алуу үчүн айдоочуларды жол эрежелерин так сактап, узак жолго чыгаарда унааларынын техникалык абалына дыкат көңүл бурууга чакырат. Айта кетсек, Казакстандын Астана шаарында -35-40 градуска жеткен сууктан 30дан ашык адам жабыркап, ооруканага кайрылган. Мындан улам окуу жайлар жана мектептер убактылуу жабылган.